وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Абдулла ибн Аббас радиаллаху анху айтат: من أحب في الله, ким Аллах үчүн жакшы көргөн болсо, وأبغض في الله, Аллах үчүн жек көргөн болсо бирөөнү, ووالى في الله, Аллах үчүн достошкон болсо, وعادى في الله, Аллах үчүн касташкан болсо, فإنما تنال ولاية الله بذلك, чынында Аллах Таалага вали болуу деген, вали деген Аллах Таалага эң жакын деңгээлдеги, жогорку деңгээлде көтөрүлүү. Аллахтын валиси эмне, ушул нерсе менен вилаяга жетесиң, ошондой деңгээлге. Эмне, кайсы нерсе менен? Жакшы көрүү менен. Жакшы көрүү, жаман көрүү. Аллах жакшы көргөн нерсени жакшы көрөсүң, Аллах жаман көргөн нерсени жаман көрөсүң. Аллах үчүн достошосуң, Аллах үчүн касташасың. Ошонун баардыгы лилла. Кээде биз көпчүлүгүбүз жашообузда мындай эмес. Азыр карап көрсөк, бирөө менен урушсак, жек көрсөк, дүйнөлүк максатта урушуп эме болобуз. Сага жаман сүйлөп койгон үчүн, жаман карап койгон үчүн, бирдекесин бербей койгон үчүн, сураганын кылбай койгон үчүн жаман көрөбүз. Дини кандай бузуку болсо да, жаман болсо дагы, сага жакшы сүйлөсө, берип аткан болсо, жакшы көрө беребиз. Бул Аллах үчүн эмес. Адамдын иманы качан көтөрүлөт? Ошо жакшы көрүүсү, жаман көрүүсү дагы Аллах Тааланы ээрчий турган болсо ар бир амалда. Бул сыноо боло турган нерсе. Чоң адамдар, көп адамдар ушул нерседе сыналат, бирок көпчүлүгүбүз ушул сыноодон өтпөйбүз. Көпчүлүгүбүз ушул сыноодон эмне, көпчүлүк адамдар азыр бул нерсеге амал кылышпайт. Аллах үчүн жакшы көрүү, Аллах үчүн жаман көрүү деген көбүндө жок. Кээ биркилер карасаңыз, кыяматтык доспуз, Алла жолунда биз доспуз дешет, а чынында бир иштин негизинде, бир акчанын негизинде, бир байлыктын негизинде же бир пайда зыяндын негизинде дос болот. Кичине ошонусу болгондо, карасаңыз, жанагы Алла үчүн кыяматтык достор урушуп, талашып, ызы чуу болуп аткан болот. Демек, Аллах үчүн деген ушу Аллах жолунда, Аллах Таала жакшы көргөн нерсени жакшы көрүү.